Эмне себептен сотто кылмыштар актабылды? Эмне себептен тергөөнүн сапаты начар? Эмне себептен айып кылмышка жарашууна караштар угузулбайт? Бүгүн урматтуу кеңеш менен катышуучулары, урматтуу көзөмөл кылган прокурорлор, укук коргоо органдарынын кызматкерлери, мурдагыдай көндүм иштен бүгүн арылышыңыздар керек. Тергөөчү ишти козгоп койду, тергенде прокурор кааласа кааласа бекитип берди, айтты токтомун, тигип барды китеп кылып, катышкан прокурор таашпай туруп дежурный сөзүн сүйлөп, сот колдоп соттогон фактылар мындеген. Биз муну бүгүн токтотушубуз керек. Мындан кийин тергелген иш айып угузулуп, сотко барганда ошол бойдон соттолот деген түшүнүктөн алып болуңуздар. Биз талапты койдук, укук коргоо органдары силерге да айтам, өзүңүздөрдүн ведомствода бул боюнча көзөмөлдү катып алсаңыздар. Биринчи РППга каттоо боюнча, эгерде силер каттаган РПП формалдуу түрдө жасалма каттала турган болсо жоопкерчиликти карайбыз. Бул боюнча иш аракеттер жүргүзүлөт. Экономикалык кылмыш боюнча дагы жанагындай ички иштер бөлүмүндө кылмыштар боюнча дагы жасалма РППга катталуу аябай көп. Бул жерде коррупциялык кандайдыр элементтер да пайда болуп калды. Милиция кызматкерлеринде тергөөчүлөр эгерде жабырлануучу же ошол шектүү адамдын суранычы боюнча кандайдыр сүйлөшүү менен ошонун ишин тергейт, башка 3-4 иштер кабинеттерде жыйылып турат. Туурабы? Бул боюнча чечим кабыл алышыңыздар керек. Экинчиден прокурорлор ишти көзөмөл кылууда сапаттуу менен караңыздар. Мөөнөтү жок болсо дагы кылмыш иш бир жумада тергелип өтүш керек, билесиздер. Андан кийин ар кандай ойлонулган, жашырылган фактылар менен ишти эч убакыт далилдей албайсың. Экинчи маселе, эгерде айып угузулуп күнөөсү тактала турган болсо, айыбы кылмышкердин жасаган кылмышына карата гана угузулсун. Кошумча айып сот кийин кыскартып коет деп адам укугун тегелегенди биз токтотолу. Үчүнчүдөн, сотко катышкан прокурор кылмыштын материалдары менен таанышып, сотто айыбы угузулса, ошону далилденсе, айыбы боюнча жаза сураңыздар. Эгер тергөөнүн кемчилиги менен кандайдыр жаңы жагдайлардан башкача жагдайлар чыкса, жазык процессуалдык кодекстин талабы боюнча бүт милдетти аткарышыңыздар керек. Бул бүгүн биздин жарандарды кууп коргоого болгон негизги кадам болуш керек. Ал эми соттор боюнча силер дагы мыйзам талабы менен жана жазык процессуалдык кодекс кылмыш кодекстерине жоруктар боюнча чогуу өзгөртүүлөрдү киргизели, бир тартипте пленумдарды өтсөңүздөр, андан кийин жаза чектөөдө силер дагы баягы ура менен прокуратурадан айып угузулуп келди, СМГ бизди көзөмөл кылып атат деп соттогонду токтотуңуздар. Соттор боюнча да өзгөчө чаралар көрүлөт. Эгерде ушундай сот чечимдери далилдене турган болсо, биз тартип комиссиясына жиберебиз чара колдонуп.